Ассаламу алейкум, урматтуу Рустам Калматов каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Урматтуу достор, бүгүн биз Кыргызстандан эмеспиз, буюрса, Москва шаарындабыз. Мытищи деген кой бар деген ушул жерде өзүбүздүн кыргыз мекендештерди чагылдырып тартканы келдик. Москва шаарында той мааракелер өткөзсөңүздөр, жакшылыктар өткөзсөңүздөр, анда койлор боюнча кайрылсаңдар болот экен, аябай жакшы жаңылык. Навигатордон кой бар деп жазсаңыздар, башта көп келгендер билет. 100 метр нары жакта экен эле, азыр бери көздөй жылыптыр. Ошол боюнча дагы биз видеонун аягында маалыматты беребиз. Азыр амандашып, сиздерге толук маалымат берели. Доставкалар боюнча, кызмат акылар боюнча, койлор боюнча биз менен чогуу болуңуздар, биздин каналга катталып, жакшы сөз жазып, видеону группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум, кандай? Жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Тынчпы? Элдин кызматындасыздар. Элдин кызматындабыз. Элдер менен амандашып, бул жер боюнча маалымат берели. Ассаламу алейкум, Москвада мекендештер, биздин кой барга кош келиңиздер. Биздин кой барда койлор бар, баалары дагы Ценалары ар кандай? Ар кандай ценалары. Эми бул жактан көргүзбөйлүбү? Кайсы жерде союлат, кандай болот? Өзүңүздөр сое бересиздерби же элдер өздөрү келип сойгондо каяктан соёт ушулар? Өзүбүз деле союп беребиз, өзүбүз деле. 800 сом болот, бир башын союп, башын союп, куйкалап, жиликтеп беребиз. Биз өзүбүз сойгондо мына монун ичинен биз өзүбүз союп беребиз. Канча союп, жиликтеп, башын куйкалап, пакетке салып, дашна кылып. Даяр, готово. Казанга салат. Казанга салат, болду. Өтө сонун. Анан өздөрү келип соебуз дегендер болсо, өзүбүз да келип, эми Москвадагылар бар да, жанагы көптөн бери кой сое элекпиз, анан кой сойгонду сагындык. Андайлар көп эле болот да. Андайлар көп эле болот. Аларга моделге өздөрү союп алышат, бычак, балтасын даярдап коюп коебуз ушул жерде. Силерде баардык аппараттар бар. Баардыгы бар. Инструменттер. Инструменттин баардыгы бар. Ана, урматтуу мекендештер, кааласаңыздар, бул жактагылар, туугандар өздөрү кызматта экен, кааласаңыздар, өзүңүздөр дагы союп, жиликтеп, сонун кылып берсеңиздер болот экен. Казанга саласыздар, бышат экен, э? Ошондой болот. Мына условиялар аябай сонун экен, туугандар. Аке, мына кой боюнча элдерге маалымат берип койсок, канчадан килограммдар, адрестер каерде, кандай жерге жайгашкан, эмне шарттар, эмне условиялар бар, ошол боюнча маалымат берели. Койдун баасы 380ден 430га чейин. 380ден чоң койлор, 430тан козулар. Бияктан живой вес алабыз, веске тартабыз, союп берет балдар. 800 сом болот ал сойгону. Башын куйкалап, жиликтеп, пакетке чейин даярдап салып беребиз. Анан жанагы кээ биркилер болот го, баягы бизден бара албайбыз, убактысыз болбой атат, жөн эле силер өзүңүздөр камера аркылуу, видео аркылуу союп, даярдап сала берсеңер болобу, доставка эмне болобу? Болот. Ошондой болот, кандай болот? Андай болсо мындай болот. Бизге телефонго чалат, биз видео менен койду тандап, Өздөрү тандап. Видео менен кой тандап, могул кой десе, ошол койду союп, жиликтеп, пакетке салып, Яндекс менен жөнөтөбүз. Аябай сонун, жакшы экен. Бул жерде жөн эле кой боюнча элеби же башка жылкы, мал, ошондойлорду эле сунуш түшсө алып келип бересиздерби? Эми сунуш түшсө алып келип беребиз. Сунуш алып келип Сунуш бересиздер, түшсө э? алып келип беребиз. Чоң чоң той өткөзгөндө, той күндөр көп болот да. Алып келип беребиз. Бир жумадан 10 күнгө чейин убакыт болот да. Ошого бир жума, 10 күн заранее айтса, алып келип бергенге эле аракет кылып беребиз да. Примерно канча кой, канча болуп калат бир кой? Эң арзаны, эң кымбаты же орто стандарттары? Эң арзан, эң кымбаты да ортосун эметелик. Ортосу примерно мына могу койлор примерно 14-15 миң тегерек болот. Мына койлор бар. Мына койлор, мына койлор. Койлоруңуз бирок семиз, жакшы экен, а? Койлор жакшы. Караганда билинет экен. Ооба, койлор жакшы, семиз, Астрахандан келет койлор. Жанагы козу жейбиз дегендер деле болсо, кайрылса болот да? Ооба. Келиң да. Ооба, козу да бар, кой да бар. Той мааракелерге ушундан келет негизи, э? Той мааракелерге ушул жерден алып берет негизи. Адрестер боюнча навигаторго кой бар деп жазсаңыздар, өздөрү туура ушул жерге алып келет экен, а? Кой бар деп туруп ушул жерге азыр алып келбей атат, анткени себеби биз эме тияктан көчкөнүбүзгө бир 50 метр бери көчүп алдык да. Ошондуктан Бияк бир жерге көрсөтүп атат. Жайгаштырып койсоңуз, тартып койсоңуз, анда ошол жерде болгон да башта. Башта ошол жерде болгон. Ошол жерде болгон. Примерно ошол жерден неме, кой бар деп навигатор ошол жерге алып келип атат, аяка кайрылбай эле түп түз эле келсе, Туура эле. Туура эле келсе, бияк көрүнүп турат, тиги жерде асфальт жол менен эле бери келе берет. Бул жакты условиялар да аябай сонун экен, а? Бул жакта өзүнчө биякта жиликтеп, бул жактан союп, касап калдыр, а? Касап балдар союп, жиликтеп. Даяр кылып берет экен, готово кылып. Сразу келип келсеңиздер, алып кетсеңиздер болот экен. Заранее чалып деле, жазып деле келсеңиздер болот экен, кааласаңыздар, келип өзүңүздөр тандап койлорду сойдуруп, а? Даяр кылып кетсеңиздер болот экен, туугандар. Арзан скидкалар да болот. Арзан скидкасы келгенде веске коюп, экөөнү алам, үчөөнү алам дегендер болот. Эми ошону экөөнү эмеге коюп, веске коюп, экөөнүн баасын чыгарып, скидкасын чыгарып беребиз. Аябай сонун. Жакшы экен, ишиңдерге ийгилик. Кошумча маалыматтар жок, а? Кошумча маалымат. Адрестерди айттык. Кошумча маалымат болгондо, бизге азыр мындай болуп атат. Көбүнчө эле элдер азыр карта менен төлөйбүз, перевод кылып деп атат да. Анан бизде картага көбүрөөк акча келген себептен Заблок кылып коет. блок кылып коюп атат да бат баттан элечи. Анан муну кайра кайра чыгарыш үчүн улам уламдан эле убакыт кетип атат да. Бир ай, 2 айга чейин чозуп коюп атат аналар, мындан чыгарып беребиз, анан чыгарып беребиз деп. Желательно наличка болсо деп атат. Эми ар бир киши келатканда жолдо любой жерде банкомат бар, ошол жерден келип эле чече келип, наличка болсо деген ой болуп атат да. Эми желательно наличка болсо жакшыраак болот эле да. Ооба, туугандар, акчаңыздар келип бул жака коюп атам, алам десеңиздер, анда акчаңыздарды наличка чыгарып келиңиздер. Карта менен бул жакта болбойт экен. Айтыла айтып коелу. Аябай сонун, жакшы, ишиңиздерге ийгилик анда. Урматтуу мекендештер, келиңиздер, той мааракелер өткөзсөңүздөр, ушул жактан келип кой алып кетиңиздер. Кийинки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар. Видеого лайк басып, жакшы сөз жазып, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Ар дайым өзүбүздүн кыргыздарды колдойлу, өзүбүздүн мекендештерди колдоп жүрөлү, туугандар. Ушул Россияда жүргөн биз ишкерлер көп да, ушундай ишкерлер көп боло берсин, өнүгүп өсө берели, туугандар. Ассаламу алейкум, тынч болуңуздар, аман болуңуздар, жалпыңыздар.